алгачкы суперлиганын алкагындагы оюн күнү бүгүн бүгүнкү күнгө каралган бул эки болсо үчүнчү орунда турган Дордой менен упайлары тең келиши ыктымал. Иш жүзүндө мына эми ким эсе жеңишке жетет, Зарябы же Файзали артка жайгашып алып мына ошол жактан гол. Мынакей биринчиси эмес, экинчи аракети ийгиликтүү болуп чыкты. Файзали Сардоров ошентип анын оюнчулары өз тарабына алганга жакын болчу, бирок мына гол деп ушуну айтса болот. Идеалдуу комбинация бул жерде орун алып кетти. Алгач азыр жекеме жеке, жекеме жеке Уланбек Чоробековдун мындай сокку менен азыркы форматта эми бир оюнда утулуп калсын. Азыр жекеме жеке жана гол. Өтө сонун голду жаратты ушул жерден. Бул Нурслан Калдыбай Акматовго дейм. Жоодарбек уулу резервде жүрөт, андыктан Зарянын азыркы учурда дарбазасы сонун. Уланбек Чоробек уулу ал жерден гол өткөрүп ала жаздады. Баары жайында экен, оюнда мыналар улантат. Данияр Ашымалиев топту оюнга кошкондон кийин дагы бир дайыма биз менен бөлүшүп турат. Сонун пас. Дилшат Кадыров гол. Саламат Мамбеталиевтен керемет пас жана Дилшат Кадыров мына бир көзүр менде ошентип маселени жана топту жерге түшүрбөйт деп өткөдө ойлогом. Мына 2-0 деп айтсак болот. Эмне кылды Азамат Аскерда? Көрдүңүздөр, мына азыркы алайды деле, алай ошо буга чейинки оюнда ушул нарынга утулган болчу. Азамат Дөлөткелдиев рикошет гол. Бул автогол деп эсептелет кудейм. Тилек Жумашев өз дарбазасына топту кайтарып алды. Таев чалуулана Заря тараптан жана Дастан Токтосунов бул жерде өзүнүн позициясын ээлегенге аракет кылып атат жана дарбаза бош. Гол албетте. Файзали Сардоров дубль жасады. Эсеп 4-2. Дагы бирөө жазып аткан болчу, 4-2 менен.